Вау! Эртемен турсам, бардык жер жыйналган, могу жерде толтура кийимдер бар болчу, могу жакта да толтура вещилер бар болчу, кухняда дагы могулар болсом жууга турган экен, холодильник болсом жыйналбаган болчу, бар жок таптаза болуп калыптыр, кийимдер болсом вообще порядка болуп калган, могу жакта дагы вообще порядок болуп калган. Давно эле домработница алып койсом болмок, тамак даяр, үйлөр жыйналган, таза. Короче, народный келдик, там рис и макароны, продукты алган. Домашний тамак, где кафе, где барбай. Республика черпа полной мы в натуре.